саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр бүгін бишкек шаардык сотунда жалпы кармалган он бир журналисттин ичиндеги төрт азырынча соттун чечими ақтал, ақталбай қалған төрт журналист боюнча соттук териштирүү башталды негизи бұл? журналисттердин азыркы иши кандай болуп атат кандай процессте ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз бул үчүн бизде ошол он бир журналисттин бири сайпидин султаналиев сайипбидин мырза саламатсызбы саламатсыздарбы алгач эле суроо ушул бүгүнкү соттук иш жөнүндө соттук иш жөнүндө айтып берсеңиз кандай ә, болду кимдер болду кайсыл ә, себеби дегенде ә, райондук соттун чечими чыккан бул азыр апелляциялык сот болуп атат кимдердин ә, адвокаттары апелляциялык арыз кимдердин үстүнөн соттук иш болууда биринчиден мен дагы кубанычтамын баягы орустар айтмакчы бул убакка чейин баягы через клетка сүйлөшчү элек эми моундай мүмкүнчүлүк жаралды биз деген онунчу октябрда жети журналист толугу менен акталганбыз ал эми апелляциялык арыз боюнча дуо арыз боюнча адвокаттар махабат тажыбек кызына айке бейшекеева азамат ишенбековго жана актилек капаровдун капаровго қа карата жана соттун чечимине до арыз берілгеніне ойланышту. Бүгін шаардық сотты ошол қаралды. эми шаардык сот эми буюрса ушул боюнча тогузунчу декабрга койду кийинки соттук отурумду анан андан кийин дагы карала ә, берет эми биздин оюбуз ушу буюрса ә, мыйзамдуу чечим чыгабы деген үмүттө азыр күтүп атабыз анан ошол он биринчи октябрда чыкты демекчи сиздерден буга чейин да жаңылыктардан көрүп калдык жанагы соттун чечими чыкканы менен кайсы бир процесстер аягына чейин мындай жетпей силердин ошол соттун акталган чечимдерин алууда кандайдыр бир кыйынчылыктар болуп аткандыгы жөнүндөчү ошол акталган журналисттердин арасында ушул боюнча даг айтып берсеңиз ооба биз эки миң жыйырма төртүнчү жылдын онунчу октябрында ленин райондук соту тарабынан жети журналисттин кылмышка тиешеси жок деген негіз менен толығыменен ақталғанбыз ал ақтоо шечим ә, мыйзам бойынша 30 күнде күчіне кіреді екен да ошондо биз онунчу октябрда ақталсақ, кийинки онунчу ноябрда толугу менен күчіне күчүнө кирди деп да айтсак болот анткени ә, прокуратура бул боюнча даттануу арызын берген жоқ. эгер даттану арызын бербесе берген болсо анда биздин соттук иштер дагы уланмак анан отуз күн өтті, онунчу ә, ә, ноябрь келди он бир он экинчи ноябрларда анан баягы биз сураштырдык ә, прокуратура эч кандай доо арыз бербегенин билгенден кийин барып ә, өзүбүздүн актоо ә, аныктаманы мындайча айтканда справканы Алғаны барсак жок азырынча сиздерге берилбейт иштериңиздердин баардыгы толугу менен шаардык сотко өткөн деген жүйөлөр менен бизге ә, ал аныктаманы берген эмес жана ә, токтом соттун токтомуна баягы басып берген эмес да анан андан бері күтүп атканбыз бүгін шаардык сот болгондо шаардык соттун төрагалык кылуучусу ә, бизге силер толугу менен акталдыңар эми ә, буюрса тиги мындан кийин сотко катышсаңар да болот катышпасаңар даг болот булар өзүңөрдүн чечимиңер анткени ә, силердин үстүңөрдөн баягы ә, айыптоочу тараптан эч кандай ә, даттануу түшкөн жок силер толук аксыңар деген сөздү уктук анан бүгүн ә, шаардык соттон паспортторубузду алдык ал паспорттарды көтеріп, анан кайра ленин райондук сотуна бардык Лейіндік... ленин райондук соту эми ә... биздин оюбуз баягы справканы кайра алсак анан ә... ал справкалардын негизинде гсудан барып өзүбүздүн өзі техникаларды алалы деген оюбуз бар болчу барсак алар айтат ә... пакет документов бұл жака келиш керек анан келгенден кийин силерге ә... аныктама кагазыңарды беребиз деди да анан аныктама кагаздын кандай мааниси бар дешиңиз дагы мүмкүн э ошол эмне үчүн мисалы сиздер актоо деген чечим чыгарды д сиздер акталдыңыздар эмне үчүн ушул мындай бир соттук дагы эле ошол соттун айлана тегерегинен чыга албай эле жүрөсүңөр деген да элдер деле айтат да эмне үчүн ушулар акталып бүткөндөн кийин да айрыкча бул жанагы жаңылыктар чыккандан кийин айтат болуш керек да акталып бүткөндөн кийин да дагы эле ушу сот менен тирешип атат дегендей пикирлер болушу мүмкүн да жок эми бул ооба туура туура суроо негизи ал эми бизге аныктаманын берилиши эмне үчүн маанилүү да туура бизге ал маанилүүнүн себеби бизди 16 он алтынчы январь күнү үйгө күч структурасы келип баягы үйдү тинтүү кылган мезгилдеги үйдөгү болгон ноутбук компьютер кимдин бирөөнүн телефонун флешка иши кылып үйдө табылган техникалардын баарын алышкан да бул силердин жалгыз эле силердин жеке эми үй бүлөгө тиешелүү да бул менин үй бүлөм жөнүндө айтып атам ошондой эле сыяктуу нерселер башка жабырлануучу башка кармалган журналисттерди дагы үйлөрүндө кандай техникалар болгон болсо алған болуш керек алардыкын дагы менин үйүмдөн аялымдын ноутбугун баламдын Компьютерін, аялымдын телефонун керек болсо эң кичинекей баламдын майыптыгы бар ошонун ә, баягы рецепттери сакталган хард диск деп коебуз ошол нерселерди дагы кошуп алып кеткен да бирок бул убакыка чейин баягы адвокаттардын ә, аркылуу адвокаттардын баягы арыз менен кайрылуусунан улам ә, баламдын ә, компьютерин келинчегимдин ноутбугун телефондорун кайтарып алганбыз бирок мага тиешелүү ә, телефоннан анан флеш карта дегендер ал жақта калган да эгер ә, бизге сот ошол анықтаманы берсе ал анықтаманы көтөрүп алып биз гсуга ә, башкы ә, тергөө башкармалыгына барып анын негизинде анан ошол жакта калган өзүбүздүн техникаларыбызды алмакпыз біз. бизге ошол маанилүү да ошол мен сыяктуу эле мен менен ошо кошу акталган дагы алты адамдын дагы кайсы бир техникалары гсуда сакталып турат ушул убакка чейин бул техникалардын баардыгы кайтарылып берилсин деген ә, ленин райондук соту тарабынан чечим чыккан эми ошол күчүнө киргенден кийин аныктаманын негизинде барып алышыбыз керек тилекке каршы учурда биз аны ала элекпиз эми мына ә, акталуу чечими чыкты ә, бишкек шаардык соту дагы муну тастыктады эми бир пакет документов бизге келсе эле силерге кайтарып деген ә, силерге справканы беребиз деген жүйөлөрдү айтып атат эми дагы бир убакыт керек экен да ал үчүн дагы анан ошол азыр акталып чыккан жалпы журналисттер боюнча айта турган болсок жеті, сегизи акталып чыкты э толугу мененжети жетиси толугу менен акталды экөөбкөө пробациялык көзөмөлдө азыр ошол журналисттердин жалпы абалы кандай себеби дегенде бул көпчүлүгү мисалы сизден башкасы көпчүлүгү мындай медиа ә, тармагынан алыстап анан мындай бир жалпы эле элдин көзүнө көрүнбөй калгандай сезим калтырып атат да азыркы абалы кандай эмнелер менен алектенет алардын профессионалдык өзүнүн кесиптик милдеттерин улантууга мүмкүнчүлүктөрү барбы же аларга кандайдыр бир тоскоолдуктар барбы туура негизи мыйзам боюнча баягы биз үй камагында турганда ө булар иштебесин деген нерсе жок тоскоолдук же болбосо бутосу жок иштей берсе болот үй отырғанда отурганда деген бирок биздин журналисттер ошол мыйзамды сыйлаған адам катары ушу мына алды мартта чыкты кийинкилери апрелде чыккан ошондон бери өздөрү бир дагы эфирге чыккан жок да ушу өздөрү мыйзамды сыйлаган катары соттун жүрүшүнө тоскоолдук кылбайлы деген таризде алар бардығы үйдө отурушту кээ стройкаға стройкага иштешти кээ бири баягы такси кылып иштеп аткандары бар ар кандай тармакта иштеп атышты бирок бирөө дагы эфирге чыккан жок муну дагы ошо туура түшүнүш керек бул дагы биздин ошол журналисттердин ушул мыйзам алдында жоопкерчиликтүү экендиги деп сезишибиз керек да эгер баардыгы эле эфирге чыгып алып анан кийин мынакей биздин ишибиз момундай болуп атат тигиндей болуп атат деп сүйлөй берүүгө да болот эле бирок бул биздин балдардын бул жоопкерчиликтүүлүгү деп эсептейм да мына мен деле эми ошол соттун чечими күчүнө киргенден кийин мынтип сиздердин интервью бергени келип атам анан бул убакка чейин дагы бир эки материал даярдадым качан ошол соттун күчү чечими күчүнө киргенден кийин гана ошентип баштадык да Кей ал эми мындан кийинки ал балдардын ишмердүүлүгү кандай болот эми ар бир өзү чечет керек мүмкін ошол ә, журналисттик кесипти мындан ары карай улантып кетишеби же ә, болбосо бул жигиттер ушуну ә, менен токтотуп коюшабы ә, муну эми убакыт көрсөтсө керек ар бири тууралуу мен жооп бере албайм бирок ә, журналистикалык Есіпке же болбосо сөз эркиндигине дейбиз ошол эле мезгилде ар бир журналисттин аркасынан ушундай мыйзамсыз ушундай иш аракеттердин жүрүшү кадимкидей балдарга мындай кооптуу катары журналистиканын кооптуу экендигин көрсөтүп койгондой болду да Ү -ү анан эми ошол кармалган журналисттердин арасынан и жашы боюнча айтканда эң улуусу эле сиз экенсиз анан жалпы соттук отурумдарда жанагы райондук соттун чечими чыгар күнү деле кайрылдыңыз да эгер ушулардын ордун баарына болсо мен жоопкерчиликти өзүм эле тартайын деген сизге ушундай айтууга эмне себеп болду эмне үчүн ушундай мындай өзүңүздүн өзүңүздүн эркиндигиңизди сайганга даяр болдуңуз да эми бул жерде бир кызыгы мындай нерсе болду мен ошол 11 бир адамдын кээ бири менен мурда тааныш болсом айрымдары менен мен темир тордун аркасында тааныштым жаш жагынан карай келгенде мен ошол балдардың кээ биринин ата энелеринен да улуу да анан темир тордун аркасында турганда баягы бизди сотко алып келет кайра алып кетет мен башка поколениядеги адаммын алар башка поколениядей алардын ой жүгүртүүсү дүйнөгө болған көз емнені қалайды каалайт ушулар сөйлесуі мен ал жерден жакындан көріп турам да мүмкін алар баяғы тең туштар бири біріне айтатын емес болған нәрсесін ата энесине айтпаған нәрсені бир тууганына айтпаган нерсени ошол чогулуп тең туштар бири бири менен айтышат да мен ошолордун арасында чогуу жүргөндө мен ошол адамдардын ә, биздин өлкөгө болгон көз карашын көрдүм ә, алардын ушул өнүккөн өлкөдө жашасак эркин өлкөдө жашасак деген мүдөөлөрүн өз көзүм менен көрүп турдум да анан мен ошондо эмне деген жыйынтыкка келип атам бул балдар үйлөнө элек көпчүлүгүчү токсон пайызы турмуш кура элек балдар мага салыштырмалуу жыйырма отуз жаш кичүү адамдар булардын келечегин жөн эле мындай байлап аткандык туура эмес болчу да ушунча мыйзамсыздык болуп аткандан кийин эми мен деген чоң кишимин менин бала чакам бар ушулардын ордуна мени садага чаап бир сарулак катары садага чаап ушундай мыйзамсыздык болуп аткандан кийин эле алып кеткиле дагы анан ошо балдарды эркиндикке чыгаргылачы деген оюмду айттым эми албетте бул мыйзамсыз ооба бирок мыйзамсыз дегенибиз жалпы иштин өзү өзү балдарга козголуп аткан иштин өзү мыйзамсыз болуп атпайбы ал нерсени мына тогуз айлап он айлап жүрүп аткан ушул тергөө иштеринде деле далилденип атпайбы керек болсо булардын ишинде эч кандай мыйзам бузуулук жок кылмыштын деп чыгарылып ә, атпайбы демек бизге ошол эле балдарга ошол улан кыздарга мыйзамсыз иш козголуптур да анан ошончо мыйзамсыз иш козголгондон кийин мыйзамсыз нерсени аткарып анда мыйзамсыз мени камап койсун да алар чыгарып койсун деген ә, ой менен айткам да анан мына эки балабызга пробация үч жылдык ал эми эки адамга бирисине алты жыл бирисине беш жыл кылып чечип койгондун өзү дагы мыйзамсыз деп эсептейм да анткени алардын жасап аткан ишинде дагы мындай конкреттүү бир нерсени көрсөтүп ушул башаламандыкка чакыруу болгон ушул ұшыл жерден ушулардын чакыруусунун натыйжасында момундай бүлүнүү болду ә, моундай талап тоноо болду же болбосо эл митингке чыкты жөн эле ушулардын сүйлөп койгонунан деген бір жүйөнү келтірсе дағы жакшы болмок да а тилекке каршы андай нерсе болгон жок да бизге бирок ошого карабастан эле баардыгына бирдей эки жүз жетимиш сегизинчи берене башала, элди башаламандыкка чакыруу бийлик өкүлдөрүнө баш ийбөө анан зордук зомбулук көрсөтүү деген нерсени ким зордук зомбулук тартты қайсы жерде митингке чыкты башаламандык бол. анан башаламандык болған жоқ. ушундай болып турса дагы болбой эле анан ушундай чакыруу болгон ушулардын сүйлөгөнүнөн улам элементтері бар деген шылтоо менен эле алты жыл бирисине 5 жыл тағы бір экөөнө үч жылдан провавация берип койгондук мунун өзі дағы түздөн мыйзамсыздық, мыйзамсыздык да бунун өзү ошол журналистикалық ишмердүүлүккө болгон тоскоолдук ошол эле баягы сөз эркиндигине болгон тоскоолдук анан эң биринчи кезекте жарандардын конституциялык укугуна болгон тоскоол эме мындай басым болуп калды деп эсептейм да анан ошол бүгүнкү жаңылыктарда айтылып жүрөт мисалы биз келечекте болсо ушул садыр жапаров менен камчыбек ташиевке каршы кайсы бир мыйзамсыз иштер болсо биз аларды коргогонго деле даярбыз дегенчи чын эле бул канчалык бул мындай чын дилден айтылган сөз ар бир журналист ошол жерде мисалы келечекте азыркы болуп аткан басымга карабай өзүнүн журналисттик кесибин объективдүү түрдө айрыкча ошол өздөрүнө карата басым жасап аткан адамдарга карата ушундай бир объективдүү маалымат таратууга канчалык даяр мисалы мүмкүн өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз эркин журналистиканын күчү ушунда экен баардык маалыматты болгон окуяны объективдүү чагылдырууга күчү дарамети жеткен адамдар ушул эркин журналистикага келет окшойт да ооба биз журналистпиз биз саясатчы эмеспиз эртеңки күнү бир орунду алалы бийликтен барып ушул жерде отырып қалалы деген ошол 11 бир арасында бири дагы жок да бул мезгил ушул боюнча эле токтоп калбайт башталган нерсенин бүтүшү бар азыркы бийлик да азыр болбосо кийин кайсы бир мезгилде алмашат ошол мезгилде башка бийлик келет анда деле биз ошол журналистикалык ишмердүүлүгүбүздү улантабыз да эми андайдан кудай сактасын бирок биздин тарыхыбызда болуп эле келе жатпайбы кийинки келген бийлик мурунку бийликти күнөөлөп жатып калып эле анан ошолорду куугунтукка алып анан мыйзамсыз камоо дегендер болуп атпайбы бул де факто бул көрүнүп эле келе жаткан нерсе ал биздин журналисттер Егер де азыркы бийликтин ээлери кийинки бийликтин басымына кабылып кала турган болсо ушул hmm. эле биздин азыркы эки ә, тизгин бир шылбырды колдоруна кармашкан камчыбек ә, ташиев менен садыр жапаров эгер кайсы бир деңгээлде мыйзамсыз кармалып кала турган болсо албетте алардын жанында биз болобуз Біз ошол жерден ә, объективдүү маалыматты эркин журналисттер алардын арасында ушул қамалған 11 бир аларын жанында болот деп мен кепилдик бере алам да учурда азыркы бийликти көкөлөтүп мактап аткандар ага да кепилдик берем алар мыйзамсыздыкты жанында болбойт же болбосо ушул эле садыр жапаров менен ташиев мыйзамсыз қамалып, же болбосо мыйзамсыз азап тартып қалса, аны коргоп көкүрөгүн тосып, тура албайт да биз ушулардын жанында болобуз бизде эч убакта бирөөгө кек сактап калуу ә, анан эртеңки күнү өч алуу деген адаттар жок ә, болбойт дагы биздин журналистикалық ишмердүүлүктө болбош да керек бул журналистикалык этикага дагы тура келбейт да анан ә, биз ә, дайыма ә, акыйкатсыздыкка каршы кайсы бийлик келген учурда дагы күрөшө беребиз анан биз айтпадыңызбы биз деген мындай эркин анан кесипкөй журналисттер катары бул нерсени өзүбүздүн баалуулуктарды кийинкиге чейин улантып иштеп кеткенге даярбыз депчи бирок ошол эле учурда президент өзүнүн сиздер жөнүндө берген суроолорго жооп берип атып ушул эми алардын эч кимиси журналист эмес экен деген сыяктуу да пикирлерди айткан да булардын билимдери да жок экен болгону ошол он бир журналисттин экөөсү эле жогорку билимдүү экен деген сыяктуу дагы мындай пикирлер болгон ошол боюнча айтып кетсеңиз биринчиден бул канчалык чындыкка туура экинчиден журналистикалык кесипти аркалоо үчүн канчалык өзү мындай толугу менен журналистиканы мындай беш жыл окуган деген маанилүү да себеби дегенде азыркы күндө алып карасак кандай бир мурдагыдан айырмаланып кетип атпайбы журналистиканын жалпы тенденциясы деле эми бул журналистика негизи ачык кесип экен да мына юрист да журналист бола алады мұғалім да журналист бола алады экономист да журналист алады ұқық укук қорғаушы да журналист бола алады же болбосо ә, көчөдө шыпырып жүргөн жүрген бір жөнекей адамдағы тазалықта иштеген адамдағы журналист журналист алады Егер де анын дээринде болсо журналисткаға ким қанша жашында келсе дағы, бұл ашық кесіп ошондой эле президент болуш үчүн жол болбосо мамлекеттик кызматтагы министр болуш үчүн диплом алба дипломның кереги жоқта эле министр деген же болбосо президенттикке ээ болот деген диплом жок да ошол сыңарындай эле журналистика дагы ошондой эле ачык да эгерде дээринде же болбосо өзүнүн ойын, оюн чын таза объективдүү чагылдырып бер алған адам болсо журналистикага қадам таштай алат да Ө, бұл жерде биздин президентке ә, туура эмес маалыматтардын жеткендиги бул айдан ачык эле көрүнүп турат ә, аны биз абакта жатканда укканбыз булар деген журналисттер эмес экен булар блогерлер экен ә, керек болсо булардын жогорку билими жок экен депчи эгер ушул балдардын ә, жогорку билими жок болгон болсо анда мына тогуз он айлап сот иштери жүрүп келе жатат ошол соттон дагы айтышмак булардын жогорку билими жок депчи ар бир адам қайсы жерден окууну бүткөн боюнча ә, иликтөө тарабынан запростор жөнөтүлүп ким қайсыл окуу жайды бүткөн качан бүткөн керек болсо налогко канча ә, карызы бар үйүндө кандай мүлкү барынан өйдө баардыгын териштирип чыгышты да ошондо анда айтып чыкмак да чындап эле бул адамдардын жогорку билими жок экен деп Тетірсінше биздин арабызда бир адам ал студент жогорку билимге жете элек ал айке бейшекеева студент қыз. анан азамат ишенбеков ал мурда архитектуралык ә, бир курулуш институтунда окуган экен бирок тилекке каршы курулуш институту жабылып калып ғақын ғақын ал даы чыкканга туура ал аны кудай таала берген ә, өнөрү бар анын ақын деген өнөрү бар ал төкмөлүк ошондой оозунан ә, сөздүн куюлуп ырдын куюлуп тургандыгы бұл ар бир эле адамга бериле бербейт қырғыздың арасынан саналуу адамдарға ғана құдай таалам мындай ә, талантты берсе керек та аға төкмөлікші же болбосо ушундай акындын ә, жогорку дипломун ал деген ага талап дагы жок ал өзүнүн оюндагы куюлган ырын елге тартуулап елдің көйгөйүн ыр менен айтып келе жаткан адам а қалғандарының бардығы бир менин педагогикалык билимим болсо дагы үчөөнүн журналистикалык билими дагы тынычстан ә, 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 политология боюнча билими ә, бар экендигин баардыгы тиги биздин тергөө иштеринде аныкталды эми ушул жерден дағы бир белгилеп кетүүчү нерсе ушул адамдар қармалды дегенге президенттин айланасындагы ага маалыматты жеткирип аткандардын дагы эң ә, чоң ә, кемчилдиги деп ойлойм да туура маалымат жеткирсе мүмкүн президент анда билимдүү адамдар экен деп ойломок а президентке алып айтып туруп ушулар баардыгы билими жок экен деп койду эле бүт эле жерде аны булардын билими жок турбайбы деп айрыкча мамлекеттик шмыкаларда мамлекеттик кызматкерлер айрым кызматкерлер дагы ушул нерсени кайталашты анан садыр жапаров баягы булар блогерлер экен деп койгон экен ошол сурак учурунда дагы и сиз деген блогер болуп иштеген турбайсызбы деген дагы суроолор болду да жок биз блогер эмес биз некс деген бул ә, менюстан катталган жалпыга маалымдоо қаражатты болуп эсептелет ошол жерде иштеген адам катары мен өзүмдү журналист деп эсептейм да анан дагы бир ачуу бир нерсени айтып кетким келип атат да себеби мен ушу өз журналистикага өзү кырк жашымда келгем азыр жети жыл болып тұр анан өзүмдү мындай журналист катары көрө алчу эмесмин мен ә өзім журналист деп да негизи уялчумун да бирок ушул ә, мыйзамсыз ә, бізге иш козголгондон кейін, біз ә, мыйзамсыз ә, абактын ичин көріп чыккандан кейін, анан мен өзімді журналист қатары сезіп қалдым азыр мен өзімді журналист деп есептеймін и мені құрчап тұрған адамдардың да баардыгы профессионалды журналист деп есептеймін да Үхым. анан эми негизи жалпы ошол кармалганыңарга ә, бир он айдын жүзү болуп калыптыр январь ен айында кармалган болсо ошол убактан кайра ә, бир тарыхый мындай бир карай турган болсок биринчи албетте мисалы бизди таң қалтырған нерсе ошол убактагы мындай жалпыга маалымдоо каражаттарында иштеген кишилердин баарын таң калтырган нерсе бұл операция бир эле учурда ар бир кишинин ошол он бир кишинин баарынын үйүндө болуптур да ұшол, анан ошол күндү эстеп кетсеңиз қандай болду эле эмне болду эле саат канчада ошол боюнча айтып берсеңиз кадимкидей эле жумуштан барып бүгүн ә биздин ал мезгилдеги пландарыбыз мындай болчу да январь 16-сы, алтысы ә, ал күнү деген ә, мен эң кенже балам майыптығы бар ал баламды алып келинчегим чет ә, жака кетмек да ә, мен ага айтып атам бир күн мурда айтып атам он бешиндечи эми буюрса ә, жакында силер кетесиңер биз бир балам менен мен үйдө калам ә, анан жақында айлык алабыз анан билет сатып алабыз деп да атам ә, анан эле таңкы саат анда баарыбыз кызуу ұйқы мезгіл таңкы саат алтылар экен караңгы кыштын күнү билесиздер күн қысқа түн ұзын узун эмеспи караңгы мезгил эшик аябагандай қату тақылдады анан ошончолук қату дарбаза тақылдағанда ойлонот экенсиң да и кошуналарга бир нерсе болдубу эмне болуп кетти деп анан эч мындай жаман ой жок эле сыртка чыга калсам 6 алты жети киши туруптур да анан ошолор биз милициядан келген келдик сиздерге деген ушундай шек қатары туудурулду шек жаратылуу боюнча ә, шектүү катары сиздин үйүңүздү азыр тинтебиз дешти мыйзамсыздык мына ошол жерден эле башталды да мен мыйзам боюнча мен адвокатымды чакырышым керек эле бирок алар адвокат чакырууга мүмкүнчүлүк да түзгөн жок ал тургай айтты эч кандай каршылык көрсөтө албайсыз в любом случае биз киребиз карайбыз деди анан эми андай болгондо мен анча кишиге каршы тура албайт элем да чындап эле киришти балдарым уктап аткан анан кинодогудай эле болуп киришип колубузда телефондорду бир звондоп алганга даг уруксат берген жок баарыбыздын телефондорубузду алып анан Ә, тинтүү башталды анан эмне издеп атат деп мен таң калам да өзүмчөчү эмне издеп атасыңар жок биз ошо мыйзам боюнча тинтишибиз керек деп анан биз ә, мыйзам боюнча алар тартып атканда биз да кошулуп тартсак болот экен да эми мен юрист эмесмин бирок мыйзамда ушундай деп айтылат экен да анан биз дагы тартып алалы мүмкүн силер бир нерсе коюп койсоңор эмне болот десек жок силер тартпайсыңар деп телефондорду чогултуп алып койдуа только өздөрүнүн гана камерасы менен тартышты бирок шектүү эч нерсе табылган жок анан кийинки отчетторунда уксак үйүнөн компьютер ноутбук телефон табылды деп анан азыр кимдин үйүндө телефон жок ар бир адамдын үйүндө телефон бар кимдин үйүндө компьютер жок же болбосо ошол эле ноутбук кимде жок айрыкча э журналисттердин ар биринде эле бар да ошол жерде баламдын компьютери менен келинчегимдин ноутбугун алып кеткендиги ушуну дагы баарын алып барып алып анан кылмыш ишке тиркеп аткандыгы албетте бул одоно мыйзам бузуу болду анан ошол мезгилден баштап эле мыйзам бузуучулук биринчи күндөн башталды да ошону менен ушул күнгө чейин мына октябрдын онуна чейин жүрүп келгенде анан ошол кылмыштын курамы жок деп туруп кайра актап койгондугу демек биз таптакыр эле мыйзамсыз кармалып таптакыр эле мыйзамсыз камалып анан үй камагында жүрүптүрбүз да анан өкүнүчтүүсү ошо кайра эле биздин дагы төрт адамды күнөөлүү деп таап койгондугу бул да мыйзамсыздык ушул жерде тактай кетүүчү нерсе да эгер сиздерди ә, жалпы сот тарабынан райондук сот тарабынан андан кийин ә, шаардык сот муну тактап берди жалпы эле силер акталган болсоңор ал кылмыш ишине эч кандай тиешеңер жок болсо ошол бир канча ай убактылуу кармоо жайында өткөргөнүңөр жалпы силерге карата болгон туура эмес иштер боюнча бир бир нерсе болуш керекпи мисалы компенсация силерге каршы мүмкүн ошол тергөөчүлөрдү менен иштөө мүмкүн аларга кандайдыр бир жаза берилиши керекпи ушундай бир нерселер каралып атабы эми бул боюнча Қымдам. Қымдам, адвокаттар менен да бул боюнча кеңешебиз албетте бирока дүйнөлүк практикада өнүккөн мамлекеттерде эгерде ошондой күнөөсүз адамдарды камап алган болсо анда мамлекет өзү чындап биз биз силерди күнөөсүз кармадык деп компенсацияны өздөрү эле төлөп берет экен да ал эми биздин жагдайда кандай болот аны билбейбиз чынында мына төрт адам үч ай абакта отурдук үчөөсү эки ай отурду акталгандарды айтып атам да анан булардын ә, буларга карата козголгон иштери козгогон кылмыш ә, ишин козгогон адамдарга карата эми ә, мыйзамдуу түрдө негизи аларды дагы суракка алыш керек да анан ал кандай болот азырынча белгисиз анан сиз берген суроону дагы баардыгы берип атышат эми силерге деген өкмөт менен өкмөт деген ә, компенсация төлөш керек да деген суроолорду берип атат эми мыйзам боюнча ошентиш керек бирок кандай кылып ишке ашырат булар ошол өздөрү мыйзамсыз кадам жасаганын моюндайбы же жокпу эгер Бізде чындап эле мыйзам үстөмдүгү орногон өлкөнү куруп аткан болсок анда мыйзам алдында алар жоопкерчиликтүү болуп ошол бизге карата кылмыш ишин козгогонун үч айлап эки айлап абакта кармап отурганын ал абактын абалы ал башкача башка маселе да эми ал жөнүндө айтсакчы андан кийин үй камагында кармап отургандыгын эч жакка чыгарбай мунун баардыгы боюнча ә, жоопкерчиликти тартыш керек да эми бирок убакыт көрсөтөт муну анан дагы бир суроо ошол эле учурда силерди ә, убактылуу кармоо жайын алып кеткен алып кеткен убакта деле кайсы бир мыйзам бузууларды көрүп аттык да ошол бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайында жанагы кырк сегиз сааттан ашык кармалбай турган жерде силеркүн он күндөп жатып калган учурлар болот ооба анан ошол мисалы жалпы убактылуу кармоо жайында өткөргөн убакыт силерге деген жалпы укук коргоо кызматкерлеринин башка ошол жерге тиешеси бар кишилердин мамилеси Мүмкін убактылуу кармоо жайында чогуу кармалган кишилердин болгон мамилеси қандай болду биздики ошо биринчи сааттардан баштап биринчи мүнөттөрдөн баштап укугубуздун бузулганы андан кийин уланып жүрүп отурду силер айтмакчы шаардык ички иштер бөлүмү ивске убактылуу кармоочу жайга өзү аз эле убакыт кармаш керек экен бирок биз он күн кармалдык да ошондо отузуна чукул жыйырма тогузу 16 -ы, ы, январда кармалсак 29 тогузунчу январга чейин ошол ивесте кармалып отурдук абалы чынында эле оор экен аябагандай суук экен мындай нерсени көрбөгөн адам үчүн бул аябагандай шок экен чындап эле баардыгы анан эң эле кызыгы биз тұрмын мен башында баарыбызды алып барып бир бөлмөгө киргизип анан кармап отурат го деп жок ал жерге киргенден кийин ар бирди ар кайсы жака бөлөт экен ал жерде ар кандай шектүү адамдар отурат экен алар менен эле отуруп калгандын өзү албетте психологиялык жактан дагы бизге аябагандай басым болду бирок чынын айтыш керек биздин укук коргоо ошол жердеги конвойлор деп алып жүрген адамдардың баардыгынын бізге жасап аткан мамилеси жаман болгон жок да эми жаман болған жоқ, жакшы мамиле кылып атканы менен алар эми мыйзам ушундай экен да деп туруп эле анан баардык нерсени чечип мисалы кемериңди бут кийимиңдеги бооңдон өйдө чечип туруп эле анан кийин жанагындай ашканасы менен ажатканасы аралашкан нерсеге киргизип коет экен анан мамилеси вроде жакшы сиз деп сүйлөйт ушундай басыңыз минтиңиз дегени менен мыйзамдын талабы ушундай экен да эми сиздер ушинтип кармаганга туура келет деп туруп эле алып кирип коет да арасында ошол эле укук коргоо органдарынын арасында бизден кечирим сураган адамдар болду сиздер эч күнөөсүздөр күнөөңүздөр жок бирок эми мыйзам деген ушундай экен эми текшерилип атасыздар сабыр кылыңыздар ә, анан буюрса жакында чыгып кетесиздер ак болгондон кийин деп бизге кайра сабыр тилеп бизге ә, духубузду көтөргөнгө аракет кылган дагы мындай кызматкерлер болду да алар үчүн рахмат басым болгон жок бирок мыйзам тарабынан одоно бузулуп жаткандыгы ушунун өзү басым деп айтса болот да анан ә, биздин убактыбыз аягына чыгып баратат акыркы суроо эгер жалпы мындай кыргызстандын сөз эркиндиги бул медиаларга гана тиешелүү эмес журналисттерге гана тиешелүү эмес жалпы эле мүмкүн интернет колдонуучуларына адамдарга карата болгон мындай мамиле анан эркиндик мындай бир атмосферасы жөнүндө ә, айта турган болсок айрыкча он бир журналисттин жапырт кармалышы кандайдыр бир ә, толугу менен коркуу атмосферасын түздү да кыргызстанда сиз ушул иштин ә, негизи эле кыргызстандагы сөз эркиндигине кандай таасирин тийгизди деп ойлойсуз анан азыркы күнгө чейин бул уланып атат да баары эле коркуп коркуп атат баары эле бирдеме деп айткандан азыр керек болсо үч жазылуучусу бар фейeбук колдонуучусу деле коркуп калбадыбы ушул нерселердин мындай бир процесс катары кандай баалайт элеңиз ушу акыркы эки миң жыйырманчы жылы келген бийликтин кийинки ә, айтылган сөз мындай дежурный сөз катары айтылып келе жатпайбы отуз жылда болбогон жакшы нерселерге жетиштик деген нерсени дежур сөз катары пайдаланып калышты да эмне десе эле отуз жылда болбогон нерсени биз болтуруп отуз жылда оңолбогон жолдор оңолду отуз жылда курулбаган заводдор курулууда деп бул жакшы көрүнүш курулсун бирок ошол эле мезгилде отуз жылда болуп көрбөгөндөй басым дагы болуп атканын унутпашыбыз керек да булардын өзүңүз азыр айтып өткөндөй эң эле орчундуусу биздин жон терибиз менен сезип калган сөз эркиндигине болбосо журналисттерге болгон басым болды да ушул биз эки миң эгемендүүлүк ә, алган жылдардан ушул мезгілге чейин тарыхыбызда журналисттерди ушундай дүңү менен эле алып барып туруп камап койгонду укпаптырбыз демек отуз жылда болбогон нерсе болды да анан өзіңіз азыр айтып өткөндөй эле эл ел, бул жерде журналисттердин эле жөнөкөй карапайым адамдын дагы пост жазып жазышуна же болбосо кайсы бир көйгөйдү айтуусуна мындай бөгөт коюлган сыяктуу болуп калды да эч ким элдин көйгөйүн айткысы келбейт э, ал тургай журналисттерге кайрылса дагы ушундай нерсе болуп атат анан сиз эле айтып коесузбу дегендер пайда болду да анан жок биз жеринен сизден деген угуп анан ошол боюнча интервью берсеңиз ушундай көйгөй болот жок андай болсо мен эртең камалып калсам эмне болот андан көрө силер журналист эмессиңерби силер эле айтсаңар деген ушул нерсеге дагы отуз жылда болуп көрбөгөндөй ә, нерсеге биз жетиштик да ушун муну ә, биздин бийлик башындагылар түшүнүш керек мындай сындаган адамдарды тетирисинче ә, алар туура кабыл алыш керек эле да анткени азыркы бийлик өкүлдөрү да бир мезгилде элдин баары айтып булар дагы басым көргөн керек болсо абак көрүшкөн анан бийликке бут салган мезгилде мындан кийин айрыкча журналисттерге каршы эч нерсе уюштурулбай тургандыгын айрыкча чындыкты айткан журналисттерге эч кандай әші тоскоолдуктар болбой тургандыгын ал иликтөөлөргө болсо керек болсо колдоолор боло тургандыгын айтышкан да бирок тилекке каршы ошол нерселер аткарылбай атат а журналистика деген бул журналист ә, мыйзамды дагы эл арасындагы мыйзамды көзөмөлдөгөн менен бирок ә, баягы тартипке келтирбейт да журналист көйгөйдү айтат чыныгы журналистчи биз ошол көйгөйдү айтып келеаты ал эми тартипти орнотуу бул укук коргоо органдарынын иши а көйгөйдү дагы айттырбай койсо демек биз ә, алдыга жылбай атыптырбыз да айтып атышпайбы сындап коюу бул оңой экен депчи жок тилекке каршы сындап коюу эң оор экен мактап коюу оңой экен мактоого манчыркап калуу бул биздин трагедиябыз да бул жакшылыкка алып келбейт мактоого чыркап мен өзүм керемет экем өтө кеменгер экем деген нерсеге жетишип алгандык бул туура эмес мына эгемендүүлүк алгандан бери акаев келди бакиев келди атамбаев роза отунбаева жээнбеков кайсы президент келгенде жаман деп чыкты эле бийлик өкүлдөрү же болбосо ошол мезгилде обон дегендер пайда болгон бир мезгилде дежурчал дегендер пайда болгон ошолордун баардыгы келген президентті кеменгер қатары, көсөм қатары, көрөгөч саясатшы қатары баалашчу да анан ошол көрөгөз саясатчы көсөм адам ушинтип атат деп жазып аткандар ал кеткенден кийин қайра кайра күбөлөйт да ал эми чындыкты болуп аткан чыныгы көйгөйдү көтөрүп чыккандар дайыма басымдуулукка басылып дайыма эле четте қалып келген анан бирок журналисттер эч убакта биз четте калып калдык анан мындай болуп калдык дебеш керек чыныгы журналист эл ел, үнүн элдин үнү болуп эсептелет биздин ата бабаларыбызда кимдер чындыкты айткан элдин элдин үнүн акындар жеткизген төкмө акындар жеткізген, жеткізген, чечендер жеткизген азыр дагы ал чечендер азыркынын заманбап журналисти төкмө акындарыбыз азыр да бар алардын бири алардын бир өкүлү азамат ишенбеков мына отырады. отурат болот назаров деген ә, төк акыныбыз қамалып шықты. ал эми чечендер катары көрсөк биздин азыркы журналистикадагы көп адамдардын ә, моундай укугунун тебеленип атышы ә, оюнун оюн ойын айтууга тоскоолдук жаралап атышы бул дагы өлкө трагедиясы эгерде өлкөдө эркин ой жүгүртүү эркин сүйлөө өнүгө турган болсо анда билим да өнүгөт а билимдүү өлкө эч убакта кем болбойт чоң рахмат урматтуу көрүүчүлөр биз бүгүн азыр бишкек шаардык сотунда бүгүнтөн башталган он бир журналисттин иши боюнча апелляциялык арыздону кароонун жүрүшү жөнүндө сөз кылдык эскерте кетүүчү нерсе ошол он бир журналисттердин ичинен махабат тажибек кызы жана азамат ишенбеков азыркыга чейин убактылуу кармоо жайында аларга карата күнөөлүү жана беш жылдык э беш жылдык алты жыл бирисине беш жыл бирине алты жыл бирөөсүнө беш жыл деген кармоого чечим чыккан ал эми актилек капаров жана айке бейшекеевалар үч жылдык пробациялык көзөмөлгө алынган негизи эле ушул журналисттердин ишин башынан баштап аягына чейин бул жерде эмнелер болгонун ал журналисттерге жалпы эле кыргызстандагы сөз эркиндигине кандай таасир бергендиги жөнүндө сөз кылдык бул үчүн бизде конокто ошол он бир журналисттин бири сайпидин султаналиев болду келип бергениңизге чоң рахмат сиздерге да чоң рахмат Мен дагы үмүтүм чоң буюрса ошол биздин азыр абакта кармалып турган жана ә, пробациялык көзөмөлдө турган журналисттерге дагы мыйзамдуу чечим чыгарып берет деген үмүттөбүз чоң рахмат алып барган мен перизат сайтбурхан кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар